Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Мен Кубан Чорой көкөбүз көчмөн маданияты, көчмөн цивилизациясы кантип жаралып, калыптанып, толгону жөнүндө монографиябыздын биринчи томун жазып бүттүк. Урматтуу мекендештер, Москва шаарынан Кыргызстандын бардык аймактарына жүк ташуу кызматы, үй тиричилик буюмдары, шаймандар кандай гана жүктүн түрү болбосун, арзан баада каалаган өлчөмдө, ишенимдүү жана өз убагында жеткирип беребиз. Жүктөр Москвадан Бишкек шаарына келип таратылып, андан бери Ысык көл, Жалал-Абадка, Ошко келип, Баткенге да жөнөтүлөт. Москвадан Кыргызстанга аптасына 2 жолу жолго чыгабыз. Сиздин жүктөрүңүз биз менен ишенимдүү жана тез жетет. Бул монографияда ушул кезге чейин калыптанып, догма болуп калган мифтерди жокко чыгардык. Ал эмне деген мифтер эле? Биринчи миф. Скиф цивилизациясы Европада пайда болгон. Кара деңиздин түндүгүндө Дон менен Днепрдин ортосундагы талааларда пайда болгон деп, скиф цивилизациясын европалык кубулуш катары көргөзүп келген. Биз ал туура эмес экендигин, скиф цивилизациясы Кара деңиздин жээгинен 4000 километр чыгышта турган Алтай, Саян тоолорунун коктуголотторунда, өрөндөрүндө, Енисейдин бойлорунда пайда болгондугун далилдеп көргөздүк. Анан ал Тянь-Шань, Алатоо, Памир, Хиндукушка чейин тараган, Тибет жака чейин. Ушул жерде кыргызча азыркыга чейин аттар бар. Андан кийин алар өзүнүн таасирин, көчүн батыш жакты, чыгыш жакты көздөй тараткан. Бирок мен могул эмеге көңүл бургум келет. Бул тоого. Бул орусча Центральный азиатский горный пояс деп атап коюшат экен. Мен аны кыргызча Борбордук Азиянын керме тоосу. Кыргыздарда керме тоо деген түшүнүк бар. Керме тоосу деп атадым. Мунун узундугу да 2000 километр. Оңой жер эмес. Мунун аянты Европаныкынан жок. Мына ушул жерде биздин ата-бабаларыбыз жашаган, өзүнүн цивилизациясын түзгөн. Мен жана айткандай, алар анан өзүнүн таасирин, көч түрүндө, өзүнүн моделин, идеологиясын таралышы түрүндө батышты көздөй, анан чыгышты көздөй. Жакынкы чыгыш, ыракы чыгыш, Днепрден Дунайдан Манчжурияга чейин 8000 километр жерге өзүнүн таасирин таратып турушкан. Ошентип биз биринчи мифти жокко чыгардык. Экинчи миф. Муну биздин заманга чейин 6-жылдын 2,5 миң жыл мурун бир грек окумуштуусу Геродот деген киши Кара деңиздин бойлорунда скиф деген эл жашайт. Аттан түшпөйт, атта уктайт, атта тамактанат. Кентавр деп ошондо түшүнүк чыкканда ушундай эл бар экен, бар жапайлар деп атаган. Алар анан иран тилинде сүйлөйт экен деп айтып койгон экен. Ошондон бери бул закон ташка тамга баскандай болуп эле. Батыштагы скифтер деле жер толук Кара деңиздин жээгиндеги. Анан чыгыштагы скифтер, аларды сак деп коюшкан. Сактар дагы иран тилинде сүйлөгөн эл болгон деп айтып келип атат. Советтик тарыхтагы историографияда ушинтип айтып келген. Аны кыргыздары да, башка түрк элдери да баарыбыз кыңк этпестен угуп баштын. Ооба. Мына ушул жерлерде, биздин ата-бабабыз жашаган жерлерде
иранча сүйлөгөн эл жашаган деп айтып эле анан өзүбүздүн тарыхыбызды элеңдеп издеп таба албай калып атабыз. Түрк тилдүү элдер, түрктөр кайдан пайда болгон, кыргыздар кайдан пайда болгон деп таба албай калып атабыз. Мына ошол мифти биз бир далил менен эмес, 5-6 далил менен катар жана каттамадай кылып далилдерди биринин үстүнө бирин коюп, 5-6 далил менен бул жерде Керметонун коюн колтугунда жашаган эл прото-кыргыз. Эми бүгүнкү кыргыз тил деп айта албайсың, тил өзгөрүп турат. Анан бул Керметонун узундугу да 2000 километр. 2000 километрде канча кокто болот бар. Алардын диалектлери болгон. Бирок ошон үчүн прото-кыргыз тили деп атап, ошону далилдедик. Мына эми бул биздин тарыхыбыз бар. Мына эми түркологиянын жаңы концепциясы, жаңы түркология пайда болду. Кыргыздын тарыхынын негизинде түрк элдеринин тарыхы кайра жазылат. Ал 4000 жылдык тарыхы бар улуу тарых болот. Үчүнчү миф. Жана айткандай бар деп атаган булар цивилизацияга жеткен эмес. Талап тоногон, кыйраткан, баскынчы эл болот деп айтып келишкен. Бар. Барыбыз эле ошого мындай көнүп калганбыз. Карасак ата бабабыз курган шаар жок экен. Үй жок экен. Европага келсек 1000 жыл, 2000 жылкы болгон үйлөрдү, 4000 жылкы болгон археологиялык казуулардан фундаменттерин көрүп, чын эле экен деп ойлойт экенбиз. Анткени биз европалык концепциянын туткунунда болгонбуз. Цивилизация десе эле сөзсүз түрдө үй курган болуш керек экен. Сөзсүз түрдө эле канал казып, арык чапкан болуш керек экен. Анан шаарларында сепил куруп, чеп куруп, ошонун ичинде отурган болуш керек экен деп европалык көз караш менен, отурукташкан дүйнөнүн көз карашы менен тарыхка карап келгенбиз. Мына акыркы 10-15 жылдын ичинде Европада да, Россияда дагы окумуштуулар альтернативная сложность. То есть классикалык мамлекетке альтернативалуу дагы мамлекет болушу, өзүн өзү башкарган системалар болушу мүмкүн экен деп айтып атышат. Бул башкача, варвар деген бул башкача дегенди түшүндүрөт. Тили башка, ою башка, кылыгы башка, маданияты башка. Ал отурукташкан цивилизацияга окшош болушу мүмкүн эмес. Мындайды борбордоштурулган мамлекет деген бар. Анан горизонталды, сетевое государство деген. Тармактык мамлекет. Тармактык коом. Муну мындай түшүндүрсөм болот. Мына азыр жаңы информациялык технологиялар чыкты, интернет бар, социалдык тармак желе бар. Мына азыр адамдар горизонталдуу бири-бирин мындай өзүн өзү башкарып калды. Досту да табат, бизнес партнерду да табат, келишимди да түзөт, доставкасы да бар, товарын да сатат, ой пикирлерин да таратат. Өзүнүн үстүндө турган начальниги жок. Мына ушуну тармактык коом, тармактык мамлекет деп коет экен. Илгери көчмөн цивилизациясы ушул тармактык коом болгон. Анын башкаруу принциптери мына бүгүн кайра 21-кылымда бизге кайра келип атат. Борбордоштурулган мамлекет менен горизонталдык тармактык мамлекеттердин принциби бүгүн айкалышып атат. Ошон үчүн биз артта калган эл болгон эмеспиз. Биз өзүбүздүн шартыбызга, ошол функциябызга, миссиябызга жараша коом түзгөн эл болгонбуз. Ал эмне деген миссия? Мына кетки Дунайдан Манчжурияга чейин. Дунайдан Манчжурияга чейин. Япон деңизине чейин. 8000 километр. Мына ошол жерде көчмөндөр мекиндиги болгон. Мына ошонун айланасында бир нече калыптанып калган, отурукташкан цивилизациялардын очогу болгон. Бул Кытай, бул Индия,
Бұл Түштік Азия, бұл Иран. Жақынғы Азия, жер орталық деңіздің айланасындағы мемлекеттер. Анан Европадағы кийинчерээк аларда цивилизацияга жетишкен кийинчерээк. Мына ушундай көп цивилизациянын ортосун ээлеп турган, ошол цивилизациянын ортосундагы карым-катнашты, байланышты камсыздап турган структура бул көчмөндөр болгон. Алар товарларды гана эмес, идеяларды да тараткан. Маданияттар аралашкан. Хан, ген. Генди де тараткан. Биологиялык разнообразияны күчөткөн. Бул эң чоң миссия. Биздин көчмөн ата-бабаларыбыз, варварлар деп отурган. Алар биринчи глобализаторлор болгон. Глобализациянын биринчи этабы ошондо башталган. Алар биринчи интеграторлор болгон. Ошондо элдер тилдери, маданияттары бири-бири менен тарап, эл мындай бир кылка болуп процесс ошондо башталган. Мына ошондой чоң миссияны аткарган эл бул варвар болбойт. Просто болгону алар башкача эл, башкача цивилизация. Анткени жашоо шарт эмес, алардын аткарган милдети дагы башкача. Урматтуу достор, урматтуу окурмандар, мен азыр сиздерге китептин бет ачарын айтып жатам. Анан кантип Алтай тоолорунун арасында жаңы маданият, жаңы эл пайда болгонун, аны кантип биз далилдей ала тургандыгыбызды, эмне үчүн алар мен прото-кыргыз тилинде сүйлөгөн деп айтып отурам. Аны да далили менен көргөзүп. Анан эң негизгиси кантип көчмөн цивилизация өзгөчө миссияга ээ болгон, өзгөчө альтернативалык цивилизация түзгөн деген суроолорго дагы жоопту далили менен шашылбай айтып берем. Менин кийинки сөздөрүмдү күтүңүздөр. Саламатта болуңуздар.